Ошто көчөдөгү адамдардын акчасын, кийимин тоногон жаш жигиттер кармалды. Ош шаарында каракчылык жана уурулук менен алектенген топтун мүчөлөрү кармалды. Аларды Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын Ак Буура милиция бөлүмүнүн криминалдык милиция кызматынын кызматкерлери колго түшүргөн. Милициянын маалыматы боюнча 2-жылдын 27-сентябрында саат 23:30 чамасында Ош шаарынын Наваи көчөсүндө эки тургунду белгисиз жаш жигиттер бычак менен коркутуп, акча жана кийимдерин тоноп алышкан. Алар бул окуяны укук коргоо органдарына билдирбегиле деп талап кылышкан. Иликтөө иштеринин натыйжасында көп узабай бул кылмышка шектүү катары 3 жаран кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Камактагы шектүүлөр Алайдын 1998-жылы туулган тургуну ТБ, Ош шаарынын Төлөйкөн кичи районунун 1996-жылы туулган тургуну КМ, Ноокат районунун 2000-жылы туулган тургуну КА. Тергөө учурунда 17 жаштагы КА мурда автоунаалардын аккумуляторун уурдаганы үчүн издөөдө жүргөнү аныкталды. Буга чейин бир ай аралыгында Ош шаарынын аймагынан Hyundai Porter үлгүсүндөгү 5 унаанын аккумулятору уурдалып, ага КА'нын Шерги Кадамжай районунун 2000-жылы туулган тургуну КЖ шектелип жаткан. Учурда ал дагы камакта. Урулар унаалардын аккумуляторун арзан баада өткөрүп жүрүшкөн. Далил буюмдар табылып, учурда тергөө иштери улантылып жатат.